Орусиянын Башкортостан Республикасында жол кырсыгынан каза тапкан 5 кыргызстандыктын сөөгү бүгүн таңертең Каравалтадан Ошко жөнөтүлдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Эске салсак, 5 февралда жарым түндө Башкортостанда Октябрь шаарына жакын жерде жүк ташуучу Volvo жана Газель кагылышып, жол кырсыгы катталган. 7 адам жабыркап, 5 адам мерт кеткен. Каза тапкандардын 5 тең Кыргызстандын жарандары экени аныкталган. Бүгүн таңга жуук сөөк жүктөлгөн унаа Казакстан аркылуу чүйгө келип, Каравалта шаарынан Ошту көздөй жөнөп кетти. Милициянын полковниги Толкунбек Шоноевдин өлүмүнө шектүү Ош шаарында кармалды. Бул тууралуу бүгүн Ички иштер министрлигинен кабарлашты. Уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү 28 жаштагы Кадырбек Садиевди милиция кызматкерлери Черемушки кичи районунан колго түшүргөн. Айрым маалыматтар боюнча шектүү узак убакыт бою Орусиянын аймагында жүргөн. 2013 жылдын 16 майынан Кадырбек Садиевке полковниктин өлүмү үчүн эл аралык издөө жарыяланган эле. Эске салсак, 2013 жылы 11 январда Папан айылындагы өз үйүнөн ИИМдин уюшкан кылмыштуулукка жана коррупцияга каршы күрөшүү боюнча түштүк башкармалыгынын бөлүм башчысы Толкунбек Шоноев өлтүрүлгөн эле. Оор маңзаттарды мыйзамсыз ташыган уюшкан кылмыштуу топко катыштыгы бар деген шек менен Лейлек райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысы жана анын бир тууганы колго түштү. Бул тууралуу бүгүн УКМКнын маалымат катчысы Рахат Сулайманов Азаттыкка билдирди. Кармалган кылмыштуу топ Тажикстандан мыйзамсыз ташылган ири көлөмдөгү маңзаттарды Кыргызстан аркылуу Орусияга чыгарып жүргөнү аныкталды, деди Сулайманов. Майордун бир тууганы максат чек ара отрядында иштеп келген. УКМК билдиргендей, буга чейин маңзат көзөмөл кызматынын 2 кызматкери, уюшкан топтун мүчөлөрү деген 2 адам 50 кг маңзат менен кармалып, сот чечими менен тергөө абагына кармалган. Учурда маңзат көзөмөл кызматынын тергөө тобу бул факты боюнча териштирүү жүргүзүп жатат.